Geldi bakalım. Aylanı düğünü alandı, ay tamını sıksalandı. Dost doğruma kırıksam, aldığa taştayım kadamdı. Bitip ömür kulağı, ilim casu çırağı. Gelgele dostur birikip, bilimge kadam taştayım. Sıkır kalem. Kut kula dostlar, men gelem. İlim geçe tarıktan 5 алыптыр э? Ова, мен кыргыз каганаты жөнүндө айтып бердим. Охо, апасы. Мына. Балам китеп окуп баштаган тура. Азамат. Жок, мага сыйкырды калем жарган берди. Al bizi 840-cı yılğa alıp barıp geldi. Biz Kırgız Kaganatı'nın askerlerini de görüp geldik. Oy, etmeli. Okmuş kalem o. Biz deysin bi? Ova, kasiyet okuyuz. Sıkırdı kalem menen barıp geldik. Gide okusana şunday olat. Barıp gelgen dey sezilet. Ata, biz çünüle barıp geldik. Düşman askerlerden kaçtık. Zindanda oturduk. Sanığınğa atayın kaç yetkirdik. İşi kılıp, beşti alıpsın oğlum. Azamat. Oşentip sıykırduğu kalem, sıykırduğu kitap menen köbürök dostoş. Ay men geçiktim. Çurkadım. Omin. Tamağınar jegile otura. Mektepke geçigesiñer. Apa, siz de mağa işenbey jatasız bı? Azır körsötüm. Мына, азыр ушуну айланта сызам. Биз ошол жерге барып калабыз. Мисалы, байыркы Египет. Илим, бул эми кечигесиңер. Ал оюнуңарды кечинде ойногула. Кечигебиз. Баягы жокерлер кайра артыбыздан кууп келе жатат. Анан чочуп турсам, түш экен да. Бирок сонун каштык, э? Бизди таппай калып, оздор ачылып калды. Сыгырды калемде ата-энеңен көрсөттүңбү? Ова. Айтып берсем мага ишенбей коюшту. А калем болсо алардын көзүнчө иштебей койду. Кызык. Сын кабадыбы? Жок, бары жакшы. Балким, бул калем бир гана жаш балдар үчүн иштейт. Сыйкырдуу калем болгондон кийин анын сырлары да көп болсо керек. Туура айтасың. Негизи бул аябай эле олуттуу курал да. Мисалы, биз дагы бир жерге барып келе албай калсакчы. Балким калем жөндө президентке да айтыш керекко. Кайдагы президент? Атам менен апам ишенбей жатса. Президент ишенек беле. Келип калдык. Калемди катып кой. Баса, азыр математикадан тест жазабыз. Даярсыңбы? Мен такыр унутуп калган турбаймынбы? Даярданган эмесмин да. Илим. Тетиги партага отуруп алчы. Касиетке тоскол болбой. Акташ. Макул. 5 минуттан өлүп. Анан мен кайра сабакка кетем. Акташ, тезирээк болчу. Балдар,
15 минута уақыт қалды. Жоопту жаза баштагыла. Актош! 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 Кайдан келген? Актош! Актош! Эшке алып чыкка! Эшке! Кайдагы сыйкырдуу калем, балам? Мына ушул калем. Ал каалаган жерге алып бара алат. Математикадан тесттин жоопторун көрүп алайын деп үйгө бардым. Кайра кайтканда Актош кошулуп келип калыптыр. Ишенбесеңер, мына. Кайдагы жомокторду айтасың? Үйдөн эчтип келдин деп эле кой да. Эч ким сени урушпайт го. Баса, математикадан жоопту интернеттен көчүрүп алдым дедиңби? Агай, эжекелер, бизди кечирип коюңуздар. Кечирим сурайбыз. Башка кайталанбайт. Илим болсо бир жума үйдөн чыкпай сабак окуйт. Оюнга тыюу салынат. Түшүнүктүүбү? Математикадан жакшы даярдансыңар да. Биздин тестибиз иттин айынан бүтпөй калды. Эмки жума жаңы тест болот. Эмне жалдырайсың? Сен үчүн эми бир жума ойнобойбуз. Үйдөн чыкканга болбойт мага. Турганда калем менен чыгып алдым. Жана директордукунда иштебей кайра иштеп калыптыр. Агайлардын алдында иштетип көрдүңбү? Ооба да. Актошту калем менен алып келдим десем, ишенбей коюшту. Калем да иштебей койду. Сабактан качып, үйдөн качып, калемде болбогон нерселерге эле колуну бербе да, балким бузулуп калат. Эмнеси бузулмак эле? Калемго? Жон калем эмес да, сыйкырдуу. Ойма, акыл касиети жеке. Эми колдонбойм, китеп окуйм, тишимди үчүп жүрөм. Дагы эмне кылыш керек? Кой, мен чын эле барайын. Адам көрүп калбасын. Мунусунда итиңди алып келбедиңби? Бул эми? Уакыт бүтүп калды. Кыйратып эле жазып калдың. Калемди колдондуңбу? Каяктан? Ал кичирейип иштебей калды. Айла жок, окудум баарын. Айттым го, аны болор болбос эле колдоно бербе деп.
Бирок сен азаматсың. Эмнеси азамат? Балким тесте экиге жаздым куйун болуп. Кеп бада эмес да. Негизисе сен өз күчүң менен жаздың. Эх. Бирок калем сон болчу, э? Балким иштеп кетер? Ал сыйкырдуу калем го.